Баткен районунун Тажикстан менен чегерде жайгашкан Чоң Талаа айылындагы мына ушул орто мектептин бир корпусу 2020 жылдын 7 декабрь күнү толугу менен күйүп кеткен. Бүгүнкү күндө ушул өкмөт тарабынан жеңил типтеги жаңы 100 орунду мектеп курулуп 2021-2022 окуу жылына толугу менен даяр. Чегерде жайгашкан Чоң Талаа орто мектеби өткөн кылымдын 80-чи жылдарында төптөлгөн. 4 окуу корпусунан турган билим гана буга чейин жашоочулар үчүн турак жай катарында пайдаланылып келген. Өткөн жылы анын бир корпусу күйүп кетип, ансыз да шарты жок имараттарда билим алып келген окуучуларга чоң түйшүк болгон. Эми жаңы имаратта билимин улантышат. Ашкананын ортосунан бөлүп экиге кан акылдыктагы, анан бир жактагы кошумча профсоюз кабинетти дагы кайтадан актап даярдап, анан окуучуларды киргиздик. Бирок чындап кабинеттерибиз тар. Эмнеге шарт талапка жооп бербейт, шарты туура келбейт. Кандай болсо дагы эптеп ошол эски жылды аяктадык. Буюрса жаңы жылдын жаңы окуу жылынын алдында ошол жаңы окуу корпусуна киребиз деп бардыгы ушу кубанып турган чагыбыз азыр. Деген менен мугалимдер жамааты буга чейинки көйгөйлөр дагы деле чечилбегенин айтышат. Кышында суук, жайында ысык окуу корпустарында билим берип келгендиктерин. Ага кошо эле Тажикстандын айылы менен мектепти чоң сай гана бөлүп турат дешет. Мектеп имараты бул жылкы окуу жылына даяр болгону менен буга чейинки чечилбей келген көйгөйлөр дагы деле орчундуу болуп турат. Өзүңүздөр көрүп тургандай мына ушул сайдын ар жагы Тажикстан, бул жагы Кыргызстан. Негизи бул жер чек ара болгону менен окуучулар үчүн өтө кооптондура турган нерсе мына ушул сай болуп турат. Анткени биринчи жана экинчи класстын окуучулары үчүн бул жерде жүрүү же болбосо окууга мектепке келип кетүү өтө кооптуу. Биздин мектептин негизи шарты жок. Мектептин жанынан чоң бир сай өткөн, окуучулар үчүн кооптуу. Биз окуучулар эгерде ал жака түшүп кете турган болсо, бизге да анын жоопкерчилиги түшүп калат мойнубузга. Ошол окуучулар түшүп кетеби деген тынчсыздануу менен иштеп келебиз. Райондук билим берүү бөлүмү 9 миллион сомго курулган жаңы имаратка кошо эле мектептин Тажикстан тарабына 80 метр тосмо куруларын билдирди. Муну менен окуучулардын мектепке келип кетүүсү үчүн коопсуздук камсыздалат дешет. Адам бою көрүнбөй турганга бийриге кылып Тажикстан жагына ошо тосуу азыр кирген. Бул жакын ошо сентябрда окуу жылынын ачылышына жетишпей калды куруп өткөнгө. Бирок ушул сентябрь айынын аягына чейин, октябрга чейин ошо бүтүп калат. Ошол 9 миллион сомдун ичине кирген. Ошонун ичине кирген. Канча метрлик тубалы? Мен азыр метри жалпы жонунан алганда бир 80 метрге жакын кылат го. Ал эми толук кандуу типтүү мектеп куруу боюнча буга чейин 225 орундуу имараттын иш кагаздары Билим берүү министрлигине жөнөтүлгөнү айтылууда. Бирок бул маселе качан чечилери боюнча так маалымат келе элек. Ошо жеңил типтеги мектеп курулду. Бул сиз айткандай бул маселени чечүү эмес, бирок ошондой болсо дагы бүгүнкү муктаждыкты чечүү жолунда бул курулду. Андан тышкары ошол 225 орундуу жаңы типтүү мектептин курулушу боюнча бул ошо министрликке дагы жогорку органдарга бүт баарына сунуш кеткен. Каттар жөнөтүлгөн, эми буюрса бул эмне ушу республикалык бюджеттин каржылоонун акчага карап чечилип калса керек деген өйдө үмүттө турабыз. 2021-2022 окуу жылына Баткен районундагы 53 мектеп окуучуларды кабыл алганга толук даяр. Бул жылы 2000ден ашуун окуучу 1-чи класска кабыл алынат. Жалпы райондо 18 миңге жакын окуучу билим алып келишет. Ал эми 9 мектеп авариялык абалда экендиги аныкталып, окууга жараксыз деп табылган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.